Маеги берендер, билгизбей баарын жегендер, канча жыл болду чыкпады калкым өссүн дегендер, алар каракчыны калкалап, калгандарын талкалап, калкты ушинтип кордойбу, жээндерге бастырбай, жемкорлорго саттырбай, жерибизди коргойлу. Маңка чоңдор кетпесе, мамлекет куурап солбойбу, өзгө өлкөдөн кем калбай, өнүгүп өссөк болбойбу? Гүлдөш үчүн келечек күчтүүлөрдү колдойлу. Ал үчүн ушул шайлоодо тоодон да бийик эле элек, 90 сомго сатылып, токтон арзан болбой элек. Көйгөй көп азыр элимде, көөдөндү турган кайнатып, көй кашка сынган чоңдордун көздөрүн туратмай басып, мээнет кылып иштешпей, мээлерин калган чаң басып, кулкунуна кум толгур кумтөрдү кеткен жалмашып, жети атаң билбес жат элдер жем салып койсо дорбоңо, жер үйдүн ийдик алмашып, жети кабат ак үйдү желмогуздар ээлешип, жең ичинен кеңешип, жергемди жатат жайлашып. Көмүскө күчтөр күч алды, көзүңдү чукуп көр кылып, колуңа таяк карматып, мамлекетти баратат алар маң заманга айдашып. Кызматтан кетсе кыйшаңдап, кызматка келсе шыйпаңдап, ооматы келген кишиге кабагын ачып калп күлүп, кайгысы жоктой жыртаңдап, ооматың ооп кеткенде опуза кылган жыртаңдап, опсуздар жүрөт бийликте жагалданып күн көргөн. Такка келген кишинин алар таманын жалап үйрөнгөн, акчалууга баш ийип, алар ар намысын сатышат. Бийлик кимде болсо эле, бийим бийлеп атышат. Аларды деле түшүнөм, жугунду берген ээсине жумушун кылып жатышат. Эмне келет, эх, колдон эзилип жүрөк канады. 30 жылдан бери карай ордолуң элди талады. Кадыры жок ал бийлер кадр өстүрөң алабы, капчыгым калың толсун деп, калк эмне болсо болсун деп, калкка пейли карабы, кемегеге баш салып, кейпин кийип төбөттүн. Ынсапсыздар бийликте ырысын жеген бөбөктүн, тоноочулар уралап, топуктууну кубалап, өзгөртүшөт мыйзамдың алар өздөрүнө тууралап. Эл жегич кетсең айдалып, эл жегич барып шайланып, эстирген эссиз бийликтин эстафетасын уланат. Кең келес көп кызматта келечегибиз тунарат. Кээде туруп ойлоном, кекенген душман көп эле кеткенби деп дубалап, баткенге басып барбаган башчыларга таң калам, чек арага барбаган челектерге арданам. Маңкурто болду бул бийлик, маселе чечең албаган. Мен мен деген кыйындыны менчиктери болбогон, алар мекенин гана ойлогон. А силер дүлөй чоңдор болдуңар, дүйнө кезип ойногон, акыйкат туусун кармабай, айкөлдүн жолун жалгабай, жугундукор чоңдордун жумушуң элдин алдамай, кандектей төлдөп карыздар арбып кетип баратат. Кайран кыргыз урпагы каңгып кетип баратат, атка минер өкүлдөр акча кууп баратат. Даңгесе чоңдор айынан демилгечил жаштардын деми сууп баратат. Тексиздер шылдың кылышып тепселеди баркыңы, убада берип аткарбас уятсыз бийлик салтыбы. Айылдан ат минбейт деп, жокчулукту билбейт деп, ары жоктор балкыды жакшы дегидей баардыгын. Жашообуз качан жаркыды? Нааразылар жөнсүн деп, Памирде жашап көрсүн деп, вицелерибиз тантыды. Ал жактын жайын билбеген акылдары жардыбы, чет элге кыргыз жарандар жыргаганынан бардыбы? 30 жыл болдуң, өлкөбүз коңшудан ашаң алдыбы? Артта калып олтуруп эмиң Афганистан калдыбы? Эгемендик алдык деп эсирдик, көптүк жыргадык, кааданы жерге таптатып, каректи жашка нымдадык, кылымдар келген сакталып, кыргыздын тилин булгадык. Эгемендик алганы эмне гана кылбадык? Манасты сайган манжуга манасчыларга бербеген арман Манас орденин сыйладык. Элди тоноо жагынан эл өкүлдөрү жарышты. Эч ак бутка турмакпыз, эгер эрлер келсе нагыска. Алар билимдүүнү чалышты, билгендерди чанышты, өнүктүрүүчү жандарды өлкөдөн кууп салышты. Каргыш тийгир бийликке, кылганы жалаң зыяндуу, кыргылдар толуп алышты. Азыркы бектер, кожолор, акчаң алуу жагынан Акаевден аштыңар, бийликти бербөө жагынан Бакиевди бастыңар, Абыке менен көбөштү айныбай жазбай тарттыңар. Акмак, саткын болушту азыркы кыргыз чоңдору, тамаша кылып элимдин тагдыры менен ойноду. Алардын баары биригип аялдан чыккан Курманжан апабызча болбоду, Разаков Исхак сыяктуу иш билгилер чыкпады. Эсирген эссиз ит бийлик элдин зарын укпады. Көрөрүң өлүм болгон соң, көрү дүйнөгө тырмышпа. Кан менен келген хандардын канчасын көрдүк турмушта. Апсаматтай тазалар азыр зарыл кыргызга. Элитабыз дегендер элитага окшошсун, дөпөрөстөр жөнү жок дөөрүгөнүн токтотсун. Кошоматкан эсирбей, касиетин кетирбей, эл башчы туураң ойлонсун. Ынтымагырын жар салып, ыңкылап чырын басалы. Айкөлдүн эли, сак болгун, ааламга кеткен атагы. Ар шайлоо сайын сатылып, аябай кылдык катаны. Көз боочулар дагы көп, көрмөксөн болбой бул жолу, калкым, көзүбүздүн ачалы.